Утро 23 ноября. И у нас вот такая радуга с утра. 7:30, блин, вообще кошмар. О. Непонятно, это там дождь идет. Жаан жаап атат. Эмне? Радуганы кыргызча эмне деп коет? Это радуганы кыргызча радуга дейт, балдар. Эжелер, байкелер, карындаштар. Килтейип карагылачы. Кошмар. この先、 Радуга көрүнөт болчу, карагылачы. ご注意ください。 Пар сүрөт тартып алат. Ну, даже велосипедист токтоп. Давай, щелкай. Первый раз вижу такую радугу. Как будто земля, половина земли, материка. Да, двойная радуга. Вон двойная. Нифига себе. Деп коеюн. Шумдук, э? Ладно, кеттик. Что радуга болуп атат го бизде, прям экөө чыгып. Үчүнчүсү да чыгабы? Иә. Карагылачы. Иә. Вроде продвинутый страна деп ойлойсуң, бүт кассада очередь турабыз. Потому что тиги Ашанга окшоп карточка, PayPay, анан тиги М банк деген жок биякта. Анан таң каласыңар, байке, М банкта 100 сом берип койбойсуңбу врачка. Жок да биякта, өлү өнүккөн государствода биз мына кассага очередьте турабыз. Мына. Наконец-то дагы бирөө келди мына. Все равно очередь. Как бы бат баттан почти 10 мүнөттөн бери турам. Анан силер айтасыңар, өнүккөн өлкө депчи. Ну нифига, блин. Курап. Ну, еще райондан зависит. Бат иштеген аялдар бар, кийип иштеген аялдар бар. 3131円になります。7番目お待ちください。ありがとうございます。いらっしゃいませ。 Кассасы отдельно. お持ちじゃないですか。ない失礼いたしました。このままでいいよ。 1370。 бат баттан кымылдайт да, үйдөбөйт. Да. Очередь. 7番で。うん、入力керек булар. 7番にお回りください。ありがとうございます。 Жеткен. 生産ボタンを押してください。よろしければ生産ボタンを押してください。 Видео мына М банк силерге. Ой, блин, анча эмес ал. Ушу отурса. Касса. И санап бергенге эле очередке туруш керек. Анан бияк касса. Анан доставка биякта. Адрес менен салып бересиң. Биякта болсо тиги акчаны балл зарабатывать эткен. Поедем дальше. Жакын экен. Ошондой кассага кирген, ошон үчүн чоң магазинге киргенден бери эле тартынам да. Японкаларга таң калам, кечке чачын сылап турушат да, мышыктарга окшопчу. Машинеде, эшикте, магазинде, любой жерде да бүт баягы чачтарын сылап турушат. Машинеде артынкы зеркалын карасаң, кичике эле чачын бирден бирден перебирать этип эле, сылап эле. Силердики да ошондойбу же бизде андай эмес да? Жазып койгулачы комментарийде. Кечке чачтарын сылашып эле. Правда, Christmas деп елканы коё калышты, 1,5 ай бар. Тиги чын эле сандап дегенди биринчи жолу уктум мен. Вообще өмүрүмдө көрбөгөн сандапты Япониядан көрүп, анан комментарийден сандап деп коет турбайбы. Акчы, мынакей, мына могуну сандап деп коет экен, туурабы? Мынакей, так, мына жакта турат печкасы, мына астында печкасы жок. これこたつでしょ？こたつ。うん、そう、珍しいな。家で使ってるの？ああ、使わない。なんで？めんどくさい？めんどくさい。あったかいけどね。ああ、高いよ。寝てまうから使ってないね。ああ、これ座ったら動かないでしょ？そうそうそうそう。めんどくさいから。そうそう。А, мына отурсаң чыккың келбейт дейт. Чыксаң, мына көрдүңөрбү, мындай биякта, а жок, тетияктын разборкасын көргөзүп коеюнчу. Мына кечке отуруп алып, көрдүңөрбү, тиги набе деп сүттү бышырып коюп, тиги тамак менен жеп коюп, сандап деп коюп турбайбы. Мен вообще билбептим. Квадратный дагылар бар, а жок, тоголокторун азыр көргөзүп коеюнчу. Блин, никогда не сандап дегенчи биринчи жолу уктум да. Эмне дейт сандап деп? Котацу деп айтат японча, котацу деп коет. Мынакей, тогологу да бар, көрдүңөрбү? Двойной да, бул электрический. Мынакей, биягы, көрдүңөрбү, тиги эме термонагревательби же эмне, электрическийби, бул эме лампочка экен. Биякта регулировать этет, көрдүңөрбү, мынтип лампочкасы менен токко сайып коюп. Бул мынакей, асты деп, квадратный да бар. Мынакей, мындай квадратный да бар экен. Мына көрдүңбү, бул жылат, бияка төшөк салынат, биякачы депчи, төшөк кылып чыгат деген эме да. Размери менен 1 метр, 1,5, 1,20, 1,50 дейт. Мына көрдүңөрбү, бул көтөрүлөт экен, көтөрүлбөйбү? Бар экен. Мынакей, көрдүңөрбү, обогреватель бар, эмеси менен регулировать этет теплотасын, ысыгынчы. Мына ушуну котацу деп японча, кыргыздар сандап деп коет экен. Рахмат, братчикалар. Идем дальше дегендей. Ассаламу алейкум. Эле сонун машина таптым эле, тим эле иттей десем бүт бар. Байке, задолбал, иттей менен өлө деп айтчы дейт. Өлө деп айтам. Эле сонун машина таптым. Меникине караганда меники кепкенедей эле болуп калат экен. Бул карагылачы, сказка го. Иә, Лотос дейт, Лотос. Карагылачы, вай, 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 вай. Размери кайсы экен? Так, Фирелли, Пирелли. Аре, размер каяка кетти? Зейко, аре, көрүнбөйт да. Вай, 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 кожа салон артында. Аре, размер, а, 255 35 ZR 1996 вай дейт. Вай, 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 вай. Бул Лотос дейт. Эмне дейт? Эвора эки турбо. Вай, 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 вай. Меникине караганда өлө экен го, бирок жатып алып айдайбыз го дейм. Резинасын эле экен, тим эле. Пай, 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 Лотос деп, бирок сарыны кантип айдайт? Иә. Ну, ак я еще понимаю, черный, ну сарыны кантип айдайсың, ай? Сапсары болуп. Бирөө «Хонда Одиссей» деп сурады эле. Хонда Одиссей көрүнбөйт. Эмне дейт бул? Хонда. Непонятно. Хонда Одиссей. Анан «грузовик разборка» деп бирөө жазыптыр. «Байке, грузовиктин разборкасын көргөзгөчү» депчи. А менде связьтар жок. А мына Nissan бар экен. Тиги Пирелли окшоп, Лотоско окшогон Nissan бар экен. Эле окшош экен, почти одинаковый, э? Бул кайсы? Это эмне дейт? Fire Lady Z дейт. А, Fire Lady Z турбайбы? Мына тиги япошкалар көрдүңбү, японкалар бүт чоң машина айдайт. Тиги сүзүп албагангачы. Бул кайсы экен? Беби дейт. Эмне, бул кайсы? SX3 дейт. Кой, ладно, кеттик, башты оорутпай. Малолитражка көргөзгөчү, байке, мына бул малолитражка. Моундай Z деп. Бүт баары бир линияга турушкан карасаң, э? Ну правильно, тиги эмеси бар да. Эмнеде? Тиги эмне эле? Үстүнөн навигаторду эмне деп коет? Мына Вольводо бар экен. Навигаторчу. Навигатор менен киришет да тиги эмени карашып. Бул кайсы Honda, кайсы Nissan? Непонятно. Так, барып порошок алайын. Эмне алат? Алма жүктөп атышат. Ой, бул сары, а бул лимон деп коет, э? Лимон деп коет. Бул болсо непонятно. Кандай цветтер? Түрлүү түрлүү цветтер прям. Ой, вот этот красавец. Ай, блин, көрө зверь да. Краун новый депчи. Постоянно көрөм го. Эле сонун цвет. Ну мен эмкиде мондай салатный цвет алайын дедим элем, көрүнбөйт что-то. И, наверное, эме заказ кылыш керек. Заказ кылыш керек го деп. Ладно, давайте. Идем дальше дегендей.